Быйыл Казакстандын аскер кызматкерлери 35 четелдик тактикалык окуу машыгуу катышат. Анын ичинен 6 республикада өтөт. Жалпысынан Коргоо министрлигинин маалыматы боюнча өлкөдө 160'tan ашык чукул жана 70 миңден ашык күжүрмөн даярдык иш-чаралар пландалган. Аскер кызматкерлери Казакстанда 33, эл аралык 17 мелдешке катышат. Тармактык мекеменин негизги аракеттери күжүрмөн даярдыктын сапатын, аскерлердин моралдык психологиялык абалын жана бардык деңгээлдеги башкаруу чечимдеринин натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган. Одним из наиболее важных мероприятий является международное учение «Бирлестек». Эң маанилүү иш-чаралардын бири биримдик эл аралык окуу машыгуусу. Ага Азербайджан, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстандын куралдуу күчтөрүнүн контингенттери чакырылган. Окуу машыгуунун мындай форматы биринчи жолу өткөрүлмөкчү. Машыгуулар Токмак районунда жана Каспий деңизинин акваториясы сыяктуу Оймаша полигонунда өтөт. Анда куралдуу кагылышууларды оочолонтуу маселелери тажрыйба жүзүндө бекемделет.